назар болса кийинки Асылбек Хамитжонов менен Элиазан Замирбековдун ортодо көрүп атабыз. Булардын башында кийип турган атайын тагылган, азыр жаңы гана мына анын секунданттары алып атат. Бул дагы негизги каада салт болуп эсептелет. Бул мына ушул башына тагылган нерсе албетте беттешүүнүн учурунда эмес, ал башталганга чейин бизге ушул башындагы темекалардын денесин кызыткан бийлери ушул кийинки жуптардыкы алынып салынган экен. Мушкерлерди азыр тааныштырып алалы. Элиазан Замирбеков бул кара мээлей үчүн, ал эми көк мээлей менен чыккан бул Асылбек Хамитжонов. Охо, мына түз качыр бар тизе. Ошол эле учурда бут менен хайкик баш сөөктү көздөй эки ирет чабуул орун алды. Тамай өз максатына жетпесе дагы, бирок мындай соккулар эгерде колуң менен тоссоң, мына колго тийген учурда деле бир топ таасирдүү болуп чыгат. Жок, жок, тай бокста мынчалык бүрүшүп туруу туура эмес. Бул тай бокста мушкелер салкын кандуу, жана антип шашып шашмалап калбастан оор басырыктуу болушат көбүнчөсү. Ар бир соккуга өзгөчө, мына ушул өзгөчө жүрөгүн дитин коюу менен ар бир соккуга мамиле кылат. Азыр болсо мына тизе менен дагы бир ирет бет талаштыра соккуну узатты. Жана ошондой эле мына WEF 80 Selection 26 турниринде дал ушул тай бокс боюнча титулдук таймаш бар. Ал Арген Керимбеков менен Саид Абзаль Хузурхановдун ортосунда болот. Ага чейин ушул бедел көтөрүүчү таймаштар, азыр мындан кийин дагы кадимки эле аралаш мушташ өнөрү боюнча бир нече беттештерге күбө болобуз. Кечээ НТ Спорт каналында биринчи бөлүктү сунуштаганбыз. Бул Борбор калабыздагы Стронг спорттук жайында орун алууда. Бул жерде мына эсеп ачылды. Демек нокдаун деп эсептелди. Техникалык нокаут. Мына биздин мекендешибиз ошентип Элиазан Замирбеков жеңишке ээ болду. Ушул соккуз аткан учурда кулагы кандайдыр бир деңгээлде жабыркап калган сыяктуу Асылбек Хамитжоновдуку